Салам достор, каналыма қош келдіңіздер. Дамдуу тамақтар каналынан сіздер күн сайын ең пайдалуу рецепттерди алып турасыздар. Ал эми бүгүн турецкий котлеткалар жасайбыз, көфта деп аталат. Ал үчүн бизге керектүү азыктар 500 грамм уйдун фаршы, пияз, картошка, помидор, перец, петрушка, ошондой эле специялардан туз, кара мурч, кызыл мурч, чеснок, томат жана суу май керек. Жана албетте жакшы маанай. Анда эмесе эң биринчи ошол котлетканын фаршынан баштасак. Азыр фаршты дайындап алабыз. Уйдун фаршына пиязды кошобуз. Пиязды аябай майда туурап алабыз. Туз, кара мурч, кызыл мурч жана чеснок кургатылган бираз. Свежий деле болот. Ошондой эле петрушканы майда тураш керек. Петрушканы кошобуз жана бираз суу коюп туруп, жакшылап эзип алабыз. Ошондой эле бир жумуртканы айтпай калыптырмын, бир жумуртка жарып аралаштырып. Фаршыбыз даяр болду. Азыр күчтүү отко сковородканы коюп, майдан куюп койдум. Жакшылап кызытыш керек. Жана ысык майга картошкаларды кызарта кууруп алабыз. Бышырбайбыз, жөн гана кызарганча кууруйбуз. Помидор менен перецти болсо чоң эле туурап алабыз. Эми май абдан ысып чыкты. Ысык майга картошканы салып кызарта кууруп алабыз. Картошкабыз даяр болгончо котлетканын формасын кептирип жасап алабыз. Биздин тоголок котлеткалардан бираз айырмаланып, узунураак, ичкерээк, сүйүүгө келтиребиз. Мына ушинтип картошкаларды кызарта бышырып алгандан кийин ушул эле майга эми котлеткаларыбызды салып бышырабыз. Эки жагынан пат-паттан эле кызарганча бираз бышырып алабыз. Андан кийин духовкага салып коебуз. Томатка кызыл мурч, кара мурч, жана туз кошобуз. Анан жарым литр кайнак суу, ысык суудан куюп аралаштырып алабыз. Бул соус котлеталардын үстүнө куюлат. Эми листтин түбүнө бышкан кууруп алган картошкаларды салабыз. Жана жанына котлеталарды коюп чогултабыз. Үстүнө помидор менен перецтерди коебуз.
Алдын ала духовканы иштетип койгом, 200 градуска коюп, ысып калды. Эми 20 мүнөткө духовкага салып бышырып алабыз. Мына ушинтип тамагыбыз да даяр болду. Эгер бул видео сизге жакса, пайдалуу болгон болсо, анда лайк басып, мага билдирип койсоңуз болот. Жана кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.